Кийинки 37-суроодо бизге жөн эле сан тоюнтмасы берилген. Тоюнтмада ондук бөлчөктөр. Муну эсептеш үчүн биринчи баардыгы тең куб болгон үчүн, анда буларды бүтүн сан кылыш үчүн баарын 100дүн кубуна көбөйтүп алсак болот. Ушуну үтүр эки орунга жылат. Мисалы, бул 75тин кубу болуп калат. Кошуу 25тин кубу болуп калат эки орунга жылса. Бирди 100гө көбөйткөндө 100, 100дүн кубу болот. 0,5, бул 50нүн кубу болуп калат. Жана баардыгы тең бир санга кыскарат экен. Ал баарын тең 25ке кыскартсак болот, анан 25тин кубуна бөлөбүз. Ошондо 25ке бөлсөк, төрт чыгат, 50нү бөлсөк, эки чыгат, экинин кубу, 75ти бөлсөк, үч чыгат, кошуу 25ти 25ке бөлсөк, бир, демек, бирдин кубу. Ушуларды эле эсептеп коебуз. Төрттүн кубу 64кө барабар, минус экинин кубу сегиз, үчтүн кубу 27, кошуу бирдин кубу бир. Кемитсек, 56, кошсок, 28, экөөнү бөлсөк, эки чыгат экен. Туура жообу Г вариантында берилген.